Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 6 март 2026 жыл, Бишкек шаары. Курс валюттарды көрсөтөбүз, туугандар. Мынакей, 6 мартка тюльпандар базар болуп атат бул жерде, достор. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, 1 АКШ доллары. 1 евро 102 сом бул жерде. 1 рубль 110,8 тыйын экен. Рубль түшүп кетти, туугандар, көрүңүздөр. Кандай болбосун, биз көргөзүп беребиз. Казак теңгеси 0,1765, түрк лирасы 1,95, юань 12 сом 50 тыйын. Көрүңүздөр. Биз менен болуп туруңуздар. Алтындын баасын да тартып көрсөтөбүз. Мынакей, Бишкек шаары. Финка банк: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,10, сатуу 1,14. Азыркы учурда рубль 1,10 болуп атат. 1000 рублуңуз 1100 сом акча болот экен, достор, көрүңүздөр. Финка банк. Сириус акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1,10,5 тыйын. Обменкада мындай экен. Кытай юани 12 сом, дирхам 22 сом, сом 0,006 экен, туугандар, көрүңүздөр. Гранд кэш: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1,10,8 тыйын. Фунт 117 сом экен. Бай Түшүм банк: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом. Өчүп күйөт бул жер ар дайым. Рубль 1,10 экен. Сатуу 1,13,5 тыйын. 1000 рублуңуз 1100 сом. Теңге 0,155. Обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,10,4 тыйын экен, мынакей. Инвест: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,108. Туугандар, алтындын баасын көргөзүп беребиз. 1 граммды 15 557 сом 50 тыйын алынышы. 5 граммды 73 120 сом 50 тыйын, 10 граммды 145 000 сомдон алып атат, 20 граммды 289 172 сом. Эми сатуу жагын көрүңүздөр, туугандар. 1 граммды 15 775 сомдон сатат, 5 граммды 73 998 сом, 10 граммды азыр көргөзүп беребиз. Мына, иш убактысы 9:30дан 17:00гө чейин. Кыргыз алтын, ушул жерден аласыздар, кайра ушул жерге сатсаңыздар болот, башка жак албайт. Мисалы, бул дүкөн 10 граммды 146 603 сом 50 тыйындан сатат, 20 граммды 293 509 сом 50 тыйын. Алтынды сурап жаткандарга көргөзүп берип атабыз, канча болуп атат, кандай болуп атат дегендерге. Адрес боюнча айтсак, Бишкек шаары, Абдымомунов 195 адреси боюнча куйма алтын бул жер, момундай силикат, достор, мына ушундай. Туугандар, башталды гүл сатуу. Бүгүн 6 март, элдин көптүгүн көрүңүздөр. Мынакей, караңыздар, ушул жерде бир жакшы обменка бар экен, аябай өйдө алат. Рубль боюнча көрсөтүп коеюн десем, өчүк экен. Мынакей, өчүк болуп турат аркы бетте.